Достор, туугандар. Мына ул череда деген чөп кыргызчасы ит уйгак. İt uyğak degen çöp alergiyaga jakşı, jaş baldardı juuntkanga jakşı, jaŋı törölgön baldardı juuntuş kerek. Anan alergiyaga kim alergiya bolotsa, egzema, psoriaz bolotsa juunsa bolot, içse bolot. Aябай jakşı çöp da negizichi. Uşul çöptü aptekadan alıp içseŋer dagı bolot. Özüŋör terip alsaŋar dagı bolot. Terip alıp постоянно ушуну ичип жүрсөңөр аллергия болбойсуңар, каныңарды тазалайт, аябай кан тазалайт. Аябай жакшы. Бул жакшы чөп. Ушуну демдеп ичкиле, чай кылып эле иче берсең эле аллергия болбойсуңар, экзема, псориаз болбойсуңар. Аллергия болгондор жуунса, жаш балдарды жуунса, жаңы төрөлгөн балдарды ушун менен жуунса аябай денеси аябай жакшы. Кожалары ырбак болбой, жара болбой жакшы эметет. Жакшы болот да.